Саламатсыздарбы, ОВД Лондон, BBC Кыргыз кызматы. Эл аралчаңдыктар менен тааныштырып, Акчулпон Койчиева. Миңдеген сириялыктар Түркиянын чек арасын көздөй качууда. Анкара менен Германия качкындар агымын тескөө чараларын макулдашып жатат. Бириккен улуттардын коопсуздук кеңеши Түндүк Кореянын алыс аралыкка учуу ракетаны сынактан өткөргөнүн айыптап, жаңы санкциялар кирет деп эскертти. Дүйнө боюнча миллиардтан ашуун адам чыгыш жылнамасы боюнча жаңы жылды тосту. Маймыл же мечин жылынан эмнени күтөбүз? Түркиялык жардам уюмдары өлкөгө киргизилбей жаткан сириялык качкындарга чатыр тургузуп тамак аш менен камсыздоодо. Бүгүн Түркиянын премьер-министри Ахмет Давутоглу чек арада топтолгон 35 миң качкындан тышкары дагы 30 миңдей сириялык жакындап келаткандыгын журналисттерге айтты. Сирия өкмөтүнүн Алеппого каршы чабуулунан качып миңдеген кишилер Түркиянын Келес шаарына бет алган. Өз өлкөсүндө качкынга айлангандар. Чегарадан Түркияга өт албай турган миңдеген сириялыктарды чатыр тамак аш менен камсыздашууда. Түркия жардам берип жатат, бирок дарбазасын ачкан жок. Анкара качкындарды кабыл ала албай калганын айтат. Эгер башка эч жол болбосо гана кабылаларын билдирди. Бул сириялыктар Алепподогу Аламаттан катышты. Россиянын аба чабуулдары менен коштолгон Асадтын күчтөрү оппозиция кармаган жерлерге сокку урууда. 350 миң киши эки ортодо камалып, оппозициячыл козголоңчулар кыйрашы мүмкүн. Катуу жаракат алгандар Түркияга киргизилип дарыланууда. Бул киши бир жерде отурганда ракета түшүп, көзүнө сыныгы чачыраптыр. Сүйлөгөнгө алым жок, дейт ал. Бир жагында Сириядагы гуманитардык кризис, бир жагында Европадагы качкындар кризиси болуп, эки ортодо калган Түркияда кыйналгандарга баш калка берип, Европага миграцияны да ооздукташы керек. Түркия Алепподогу абалды колдонуп, качкындар үчүн Европадан көбүрөөк жардам жана орус чабуулдарына каршы чара талап кылышы мүмкүн. Түркияга келген германиялык канцлер менен сүйлөшүү кызуу болмокчу. Европа биримдиги Алепподон келген качкындарга жардам катары Түркияга 3 миллиард евро берилгенин айтты. Анкара бул каражат өлкөгө кирген 2,5 миллион сириялык качкынга жумшалып жатат, дейт. Ошентип чек арада күтүп жаткандар татаал талкууларды жаратты. Европа качкындар саясатын бир нукка салмайынча, Сирия маселеси чечилмейинче, булардын жана миңдеген башка адамдардын тагдыры белгисиз бойдон кала берет. Ал тапта Бириккен Улуттардын иликтөөчүлөр тобу түрмөлөрдө согуш кылмыштарын жасады деп Сириянын расмийлерин айыптады. Алардын айтымында абактарда оппозициячыл күчтөргө ашкере ырайымсыз мамиле жасалган. Баяндамада сириялык аскерлерди өлтүргөнү үчүн көтөрүлүшчүлөргө дагы күнөө тагылган. Бириккен Улуттар Уюмунун коопсуздук кеңеши Түндүк Корея алыс аралыкка уча турган ракетаны сынактан өткөргөнүн айыптап чыкты. Нью-Йорктогу чукул жыйында кеңеш жаңы санкцияларды орнотуу резолюциясы иштелип чыгат деди. АКШ Пхеньян менен кызматташуусун үзгүлтүккө учурайт деп айтса, Кытай Түндүк Корея жана Түштүк Кореядагы элчилерин чакыртып алды. Түндүк Корея спутник учурганын айтууда, бирок АКШ баштаган өлкөлөр ага ишенбей турат. Алар Кореянын режими узак аралыкка бөлгүн салуучу өзөктүк куралды жасап чыгууга жакын калды дешет. Бириккен Улуттар Уюмунун коопсуздук кеңеши дароо эле бул окуяны айыптап чыкты. Бул өңдүү мыйзамсыз аракеттер чукул чараларды талап кылат. Түндүк Кореянын чечим жана кадамдарынан улам коопсуздук кеңеши олуттуу чараларды көрөт. Түндүк Кореянын буга чейин учурган ракетасы 10 миң чакырымды камтып, АКШга чейин жете алат деп кабарланган. Бул өлкөнүн жер алдындагы 4 өзөктүк сыноосу да буунун резолюциясына каршы келет. Андай сыноолордун саны өскөнү кам кыланып келет. Түндүк Корея 2006 жылдан тарта санкцияларга туш боло баштаган. Эсептер жабылып, чет өлкөгө барууга чектөөлөр киргизилген. Буга карабастан Түндүк Кореянын жаш лидери Ким Чен Ын өзөктүк куралдарды жасатып келет. Ал армия аркылуу кудуретин күчтөндүрүүнү көздөйт. Ким Чен Ынды коңшусу Түштүк Кореяда жаман көрүшөт. АКШ Түштүк Кореянын ракетадан коргонуу системасын жаңылоо багытында сүйлөшүүлөрдү өткөрүүдө. Дагы кандай кадамдарга барылат? АКШ санкциялар толугу менен ишке ашпай жатканын айтат.
Алар Түндүк Кореянын көзгө басар өнөктөшү Кытайдан жардам сурашат. Бейжи менен Вашингтон сүйлөшүүлөрдү өткөргөнү турат. Кытай Түндүк Кореянын экономикасына таасир эте аларын АКШ билет. Бирок Кытай азырынча аракетке өтүүдөн карманып келет. Андыктан Ким Чен Ын эл аралык айыптоодон сестенип койбогондой. Сиздер көрүп жаткан BBC эми күндүн башка кабарларына кайрылабыз. Тайванда кыйрап түшкөн көп кабаттуу имараттын урандысынан 4 киши, алардын арасында 8 жаштагы кыз аман эсен куткарылды. Имарат 2 күн мурунку жер титирөөдө кыйраган. Күчү 6 балдан ашкан жер титирөөдө 37 киши каза болду. 100'дөн ашууну дайынсыз. Сомалинин бийликтери көрсөткөн видеодо учактын жүргүнчүсүнө бирөөлөр бомба катылган лэптоп компьютерин бергени тартылган. Ал өткөн аптада учак Магадишудан абага көтөрүлгөндөн бир нече мүнөт өткөндө жарылып, учактын борту тешилген эле. Учкуч кайра жерге кондурууга жетишкен. Ал эми лэптопту алып кирген киши учактын бортундагы тешиктен сыртка сорулуп учуп кеткен. Индиянын түштүгүндө мектептин аймагына леопард кирип кетип, бир топ башламандыкты жаратты. Ырас дем алыш күн болгондуктан мектепте окуучулар жок болчу. Ошентсе дагы 6 киши жаракат алды. Леопардка дары сайып уктатууга 10 саат кетти. Аны кайра токойго алып барып кое беришкен. Дүйнө жүзү боюнча 100 миллиондогон кишилер ай календары боюнча жаңы жылды белгилешүүдө. Дем алыш күнү түн ортосунда Бээжинде жыл жаңырганын белгилеп, коңгуроо кагылды. Агауда фейерверктер атылып, топтолгондор мечин же маймыл жылын тосуп алышты. Маймыл жылы кандай болот? Кезектеги баяндамада. Эки миң он алтынчы жылы Кытай жаңы жылы февраль айынын 8-инде туш келди. Кытай зодиагы боюнча быйыл маймыл жылы деп эсептелет. Маймыл зодиактын ичиндеги 12 жаныбардын 9-чусу. Булар маймыл жылында төрөлгөн адамдардын айрымдары гана. Кытай элинин айтуусу боюнча маймыл эң акылдуу жана тентек жаныбар. Кытай адабиятындагы классикалык романдардын бири деп саналган Батышка саякат китебинде маймылдардын королю бир кечилди коргоо үчүн жиндер менен кармашкан. Жылнаамага 5 элемент киргизилген. 2016 жыл Кызыл от маймылы. Бул жылы саясий жана финансылык өзгөрүүлөр болот деп күтүлүүдө. Эми спорт жаңылыктарына келдик. Манчестер Сити клубунун жетекчиси Мануэль Пелегрини Премьер Лига үчүн жарышта Лестер дурус абалда турат, анткени алар бир гана максатты көздөдү деп айтты. Каршылаштарынан көбүнөн айырмаланып, Лестер Лигадан жана FA Кубагынан чыгып калган. Анын үстүнө Чемпиондор Лигасына алакты болбойт. Ситини 3-1 менен уткан Лестер учурда лиганын башында турат. Ал ортодо Манчестер Юнайтедин тренери Луи Ван Гал анын кызматы жөнүндө жоромолдорго ачууланып жооп берди. Клуб менен Жозе Мориньо сүйлөшүү жүргүзүп жатканын BBC кабарлаган эле. Манчестер Юнайтед Челси менен 1-1 болуп тең чыккандан кийин Ван Гал журналисттерди айыптап, окуяны ойлоп табышат деп айтты. Американын Олимпиялык комитети АКШ'нын спорт федерациясына Зика вирусуна байланыштуу кабатыр болгон спортчулар жана кызматчылар августта Рио-де-Жанейрода болчу Олимпиадага барбай коюу мүмкүнчүлүгүн караштырышы керек деп айтканын кабарланууда. Спорт өкүлдөрү бул илдет коркунучуна олуттуу көңүл буруп жатат. Жаңылыктардын соңунда Жапониядан алынган видеону көрсөтөлү. Бул жакта кар менен күрөшүү боюнча эл аралык жарыш жүрүп, ага 1000'ден ашуун адам катышкан. Жалпы сынан 200 команда келген. Арасында Индонезия, Индия, Германиялыктар дагы бар. Бул көңүл ачуу жарышы болгондуктан айрымдар сүйүктүү каармандарындай кийинип алышыптыр. Ал эми Лондондо кар жаар бекен деп күткөндөр көп. Биз берүүбүз тушуну менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган мен Акчулпон Койчиева. Саламатта болуңуздар.